Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Мына, аманатты буюрса Токтогул районуна караштуу Бел Алды айыл аймагына жеткирдик. Буюрса, ошондой эле бизге ушу кол сунган фонд «Ильшат», садака жарыя, ошондой эле Бэт Фарм, Дана Эмилбековна, ошондой эле уйгур жаштары бир туугандарга, особенности Илзат, Анвар деген досторума ыраазычылык билдирем. Алла ыраазы болсун. Мына, буюрса, аманатты жеткирдик. Байке, айыл өкмөтү сүйлөп калса. Ушул сиздердин партнерлордун баардыгына ыраазычылык билдирем. Ошол өзгөчө жанагы баса белгилеп жатасыздар, Илшат, уйгур жигиттер, бир тууган экениңиздерди көрсөтүп атасыздар. Момундай учурда эки элдин, эки улуттун ынтымагы арта берсин. Биз дайыма бир тууган болуп келгенбиз, дагы да бир тууган боло беребиз. Бар болуңуздар, ишиңиздерди оңунан кылган болсун Кудай. Алла ыраазы болсун. Атылдар келип атат, анан баягы кичине ырымдап коелу деп эме кылып атабыз. Рахмат. Бир эле ушул жанагы спорт менен неме кылбай, мындай кайрымдуулук иши менен да жүрөсүңөр. Силерди эменин, жанагы Американын чоң эмесинде, аренасында, ошол жерде кыргыздын желегин дагы желбиретишиңерге тилектешпиз. Анан эже, канакей, кимиңиздерди улуулата? Мага эме. Суруусу мында турат. Канакей. Жаман. Андан кийинки да Ади келди. Ади, кел. Жаңы бизде. Пенсияга деп коет. Жаман. Катуу. Андан кийин ким бар эле? Андай эми Токтомуш өзү. Желеги менен калпагы. Да. Канат, давай, Канат өзү. Канат өзү. Давай. Өзү дагы дайыма бойлордо калпак, анан желек менен турат да. Желек менен косо. Токтомуш, өзүң эми кармап кой. Токтомуш. Мына. Алла ыраазы болсун баарыңызга. Кыргыздын сыйы карап. Жардам тийип эле ушу аман эсен жүрө бергиле, дайыма жолуңар чыгып, жолдошуңар кыдыр болсун. Алла ыраазы болсун. Элдин батасы тийсин силерге, жакшылык болсун. Рахмат, рахмат, жакшы, сиздерге дагы рахмат. Азыр эме, келиңиздер.